Келиң, атама, дарыңызды ичип алыңыз. 5 жыл жашайбы, 10 жыл жашайбы, биздин сыйды көрүп, төрүбүздө отуруп жашасын деп аракет кылабыз ошого. Ошого кайрылып, сиздерге кайрылдым. Ушу жардамыңыздар керек. Оор илдет менен алышып, ден соолугу начарлап турган Акжигит Токуров Кара Суу районунун Мада айыл өкмөтүнүн тургуну. Ал бир жылдан бери боор циррозу дарты менен жабыркап келет. Акыркы учурда абалы оорлошуп, кыймыл аракети азайган. Аябай тааныштардан сураштырып отуруп, мен Индиядан бир врач таптым, аны менен сүйлөштүк. Бир аз орусча билет экен. Диагноздорун жөнөтсөк, врач айтты: «Ушу боордун өзүнүн УЗИси болот, ошону тартып жөнөткүлө бизге», — деди. УЗИге алып барып түшүрүп, ошонусун тартып жөнөтсөк, анан айтты, боор катып баштаптыр деп. Бир 3 жумага мурун айтты, ошо цирроз печень, боору катып турат, катып баштаптыр, 18% катып калыптыр деди, 3 жума мурунку бул эме. Бейтаптын боорун тез арада Индия өлкөсүндө алмаштыруу зарылдыгын дарыгерлер айтышкан. Боорду алмаштырууга эки уулу донор болууга даяр. Операция үчүн 30 000 АКШ доллары керектелет. Мындай чоң суммадагы каражатты табууга үй бүлөнүн даремети жетпей турат. Мындан улам жалпы кайдыгер эмес, кайрымдуу калкка кайрылып, жардам сурайт. Общий стоимость 30 000 долларга барат экен. Ошого элге кайрылуу, элден жардам сурап атабыз азыр. Эртерээк ошол сумманы чогултуп, атамды алып барып, атам жаш али, биз эми үйлөп жайлады, эми биздин ушу сый урматты көрүп, биздин төрүбүздө отура турган мезгилде ушинтип ооруп калды. Ошого биз 5 жыл жашайбы, 10 жыл жашайбы, биздин сыйды көрүп, төрүбүздө отуруп жашасын деп аракет кылабыз ошого. Акжигит Токуров менен Айнура Жусуева 30 жылдан ашуун бирге түтүн булатып, үч уул, бир кызга татыктуу тарбия беришкен. Түйшүктөн эми гана арылып, бактылуу жашоо сүрөбүз деп жатышканда оор сыноо башына түшүп олтурат. Жусуева жолдошу менен бирге небере жытын жыттап, дагы даалай жыл өмүр сүрүүнү каалайт. Жакшы жүрчү, өтө боорукер, өтө адамгерчилик.